Өлкөдө элдик толкундоолордон кийин ансыз да солгун экономикабыздын абалы ого бетер начарлап кеткени айтылууда. Нааразылык акциялары учурунда бир катар объектилер талкаланып, өрттөлгөн. Анын айынан 2020-жылдын экинчи жарымы биз болжолдогондон да оор болушу ыктымал деген кооптонуулар бар. Өлкөнүн ички дүң өндүрүмү 9 айда 400 миллиард сом болуп, былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 6 пайызга төмөндөгөн. Премьер министр Садыр Жапаров кечээ жаңы куралган өкмөт мүчөлөрү менен бирге алгачкы жыйын өткөрүп, экономиканы турукташтыруу боюнча чараларды талкуулады. Республикалык бюджеттен каржылануучу бардык социалдык милдеттенмелер, пенсия, айлык акы, жөлөк пул жана башка социалдык төлөмдөр толук көлөмдө, өз убагында төлөнүүсүн камсыз кылгыла. Ишкердик субъекттерди каржылоо программасын ишке ашыруунун алкагында экспортко багытталган ишканаларга, чакан жана орто ишкерлерге жеңилдетилген кредиттерди берүү жагы күчөтүлсүн. Ага ички жана тышкы булактардан финансы каражаттарын тартуу боюнча ишти күчөтүүнү жана өз убагында каржылоону камсыз кылыңыз. Бул үчүн өкмөт чечкиндүү кадамдарга барып, олуттуу реформаны ишке ашыруу керектигин айтууда. Ал эми экономисттер туңгуюктан чыгуунун жолдору катары чыгымдарды кыскартууну жана структуралык реформаларга барууну сунуштап жатышат. Мамлекеттик башкаруу түзүмүн өзгөртүү боюнча көп идеялар айтылып келет. Алсак, аткаминерлердин жана бирин бири кайталаган мамлекеттик мекемелердин санын кыскартып, оптимизация жасоо зарылдыгы курчтурат. Андан тышкары, бизнестерди көмүскө экономикадан чыгаруу үчүн салык төлөөчүлөргө адилеттүү мамиле кылуу керек деген пикирлер бар. Адилеттүү салык системасын алып келүү, бул жанагы байлар менен кедейлердин ортосунда бөлүштүрүү системасын киргизип, акциздерди жана аткезчиликти, жанагы кошумча кыйыр салыкты тескеп, туура кылып киргизүү да, теңдикти киргизүү, ачыктыкты киргизүү, көмүскөдөн чыгаруу, жанагындай ишкерлерге мүмкүнчүлүк түзүү. Кендирди кесип, көпчүлүктү ойлондурган дагы бир маселе — сырткы карыздардын өсүп жатышы. Жалпысынан эл аралык уюмдарга жана коңшу мамлекеттерге 4,5 миллиард доллар карызы бар. Анын басымдуу бөлүгү Кытайдын Эксим банкына 1 миллиард 700 миң долларды чапчыйт. Баягы сүйлөшүүлөрдү өткөрүп, эки тараптуу карыздар болсо, ошолор менен сүйлөшүп, реструктуризация жолуна өтүшүбүз керек. Кыскарбаса дагы, баягы мөөнөтүн жылдырып, өзгөртүп, андан тышкары болсо, ошол жанагы карыздар жапканга көп тараптуу институттардан кредит алып туруп, анда жаба туруш керек да. Ошондой эле экономикалык туңгуюктан чыгып, тышкы карыздардан кутулуу жолу катары мыйзамсыз жолдор менен байыган көпөстөрдөн акча өндүрүүнү сунуштап жатышат. Садыр Жапаров мамлекеттин жана элдин эсебинен байлык топтогон аткаминерлерге 30 күндүк мунапыс жарыялаган. Аларда каражаттарын көмүскөдөн чыгаруу үчүн кызыкчылык жаратуу керек дешет экономисттер. Туура эмес жол менен тапкан байлыгын алар көмүскөдөн ачыкка чыгарыш үчүн биз да айтышыбыз керек: силер чыгарсаңар, ушу 3 эле пайызын төлөйсүңөр, ошол көрсөтүлгөн декларация салык катары кетет бир эле жолу, калганын бир 15-20 процентин бизге карызга бере тургула, ички карыз болсун, силерден алып турайлы 10 жылга. Мамлекеттик вексель деген бар, мамлекеттик баалуу кагаздар бар, ошо менен 1% үстөмдүк пайыз менен алса, эмелер чыгат эле да, байлыктарчы. Ошондой эле купуялуулуктун сакталуусуна жана фискалдык органдардан коргоого кепилдик катары сертификат берилсе, аларда мамлекетке каражат кайтарып берүүгө кызыкчылык дагы артат дешет экономисттер. Кырдаалдан чыгуу үчүн өкмөттө 2020-жылдын бюджетине өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталууда. Белгилей кетсек, бюджетке ушуну менен экинчи ирет өзгөртүү киргизилип жатат. COVID-19 илдетинин кесепетинен июнь айында өзгөртүү киргизилип, бюджеттин тартыштыгы 27 миллион сом менен бекитилген. Бул ирет тартыштык 35,5 миллиард сомго өстү. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, Жетинчи канал, Бишкек.